Жакшырбайт экен, кыйла эле алдыга озуп кетти. Демек, шашпастан улакты таштаса болот. Деги чекти, улак түшпөй калды жана Ынтымак командасы ошентип бул мелдеште чемпион аталууда. Ынтымак командасы өтө жакшы. Биз, албетте, бул команданы жеңиш менен куттуктайбыз. Ал эми алардын Мелдеш өткөрмөкчү. Акыркы жарым мүнөт. Ынтымак командасынын, Достук командасынын оюнчулары аянтты таштап кетүүдө. Бул жерде жекеме жеке орун алат экен. Демек, ал ортодо, аянттын сыртында бир аз оюнчулардын арасында 15 ызы чуу секунд. башталгандай. Эмне болду? Мына сага, ушунун эмне кереги бар, ушунун эмне кереги бар? Биз бул темада бир аз мурун эле сүйлөштүк эле, жеңилгенди билиш керек, жеңилүүнү билиш керек деп. Стоп, время. Убакыт токтотулат. Оюн бүттү, ооба, оюн бүттү. Бул жерде эми баардыгы жайында деген ойдобуз. Барабанды токтотуп тургулачы, мындайга көнбөппүз. Футбол болуп аткандай элестетип атам мен. Болду гула, эмне чукчуңдашып атасыңар? Мына сонун аяктабадыңарбы оюнду? Ынтымак командасын куттуктап кое берели, урматтуу телекөрүүчүлөр. Ошону менен финалга.